Азыркы учурда эң белгилүү дизайнерлердин катарын толуктаган Кыргызстандагы деп айтып өтөлү, бирок жакынкы учурда дүйнө жүзүндө дагы белгилүү болуп калышы толук ыктымал. Азыр көпчүлүк жылдыздардын кийимин тигип, андан сырткары дагы толтура буйрутмаларды өзүнө алып жүргөн дизайнерлердин катарын толуктайт экен, өзгөчө стили менен дагы айырмаланат. Айбек Чирикчиев бизде конокто. Саламатсызбы? Маанай жакшыбы? Жакшы. Адегенде жашыңызды сурайлычы, айымдардын жашын сурайт деп коет, мырзалардыкын сурай берсе болот. 24 жаштамын. 24-тө. Азыркы тапта белгилүү дизайнерлердин катарын толуктайсыз. Жаш, бирок жашыңыз аябай эле жаш экен десем болот. Канча жашыңызда баштадыңыз? Кичинекей кезимен эле бала чагыма менен кыялданчумун, бирок ушу заказ алып иштегениме 3-4 жыл болду. Негизи эң алгачкы тиккен кийимиңиз эсиңиздеби? Эмнен тиктиңиз эле? Жок, жаңы үйрөнгөнү келгенде цехке баргам. Анан кийин билчү эмесмин тиккенди, анан кийинде кандай жаралат экенин билчү эмесмин да, анан кийин цехке барып кийимдин ошо кандай тигилип, кандай жараларын көргөндө абдан мындай башкача сезимдер болгон да. Кызыгуу кантип пайда болду? Кызыгуу бала чагыман эле кыялданчумун, ошо кийимдерди тигип, айымдарды сулуулатып мындай башкача образдарда жаратууга. Демек өзүңүздүн кыялыңызга жетиптирсиз да. Мындай карап отурганда, сизди инстаграмдан деле карап отурсак, жалаң орусча сүйлөгөн мырзадай сезилесиз, бирок кыргызчаңыз абдан сонун экен. Бизден комплимент болсун сизге. Чындыгында комплимент 100 доллар турат. Чындыгында мындай кийим тигерди, анын эскизин алгач түзүп алып, сүрөтүн тартасыз. Демек сиз сүрөткө да кызыкчу окшойсуз да? Кызыгуу бар, бирок кээ бир дизайнерлер биринчи сүрөткө тартып турганын жасайт, мен болсо сүрөт тартпайм да. Мен жасалып турган кездемени алып, анан кийин сразу эле эметип салам да. Дароо ишке өтөсүз э? Бул сиздин өзгөчөлүгүңүз экен да. Акыркы жолу, алгачкы жолу дейин, алгачкы жолу кайсы жылдыз менен иштештиңиз? Эң биринчи жылдызыңыз? Эми мега жылдыз деп Гүлнур Сатылганованы айта алам. Көйнөк. Көйнөк. Азыркы тапта кимдер менен иштешесиз? Байма бай. Мен эч ким көрбөйм, мен Айбектен гана буйрутма берем деген ырчылар. Мен ток Айбектен деп айта албайм, анткени менин өзүмдүн стилим бар, башка дизайнер өздөрү стили бар, анан кийин ырчылар постоянно эле бир дизайнердин кийимдерин кийип жүрсө, бул мындай кызыксыз болуп калат го. Бир эле образ, бир стилде болсочу, ошон үчүн мен деле айтам да, менден эмес башкалардан дагы кийинип. Бирок аларды сиз атаандаш катарда көрүшүңүз керек да, мисалы үчүн кайсы бир деңгээлде. Ошондой учурлар болобу? Ай, мага келсе мен деле кылмакмын да, бул стилди мен болмон келмейт деп андай учурлар болуп турат. Негизи биз сизди бекерден чакырган жокпуз. Бүгүн биз бул жайдын тренди деген теманы алканда сүйлөшүп жатабыз жана бул жайында кандай кийимдер сар кеч болот, кандай кийимдер тиктирип кийсек болот же кадимки дүкөндөрдөн кандай кийимдерди тапсак болот? Бул жай негизи мындай ачык түстөргө теплые оттенки деп айткыбыз, ошондой цветтер мода болот. Анан ар кандай принттер, сиздин азыр образдарыңызда бул сиздин блузкаңыз тоже тренд, полоски деп, яркие полоски. Бул сиздин дагы футболкаңыз, бул горох 2019 принт. Горох принти азыркы учурда эң популярдуу принт болот 2019 жылдын жай мезгилинде. Биз анда абдан сар кеч адамдардан экенбиз. Тренд. Рахмат сизге. Негизи кийим тиккенде моданын аркасынан кубагыла деп айтып калса да, сиз ушуга кандай карайсыз? Моданын аркасынан кубаш керек деп ойлойм, бирок кууп эле прям аркасынан чуркап алып эмес, мындай өзүңө жарашыктуу, өзүң мындай кийгенде өзүңдү мындай комфортно чувствовать эткен кийим болуш керек. Анан кийин эле моданын аркасынан чуркап жарашпаса деле кийип алган учурлар болот. Ага мындай көз карашым анча эмес да, моданын аркасынан кууп, бирок өзүңүзгө жарашкан, өзүңүздүн табиетиңизге түп келишкен кийим болуш керек. Интернет баракчаларында эң көп суроолордун бири сиздин көз карашыңызды сурай эле, жыртык джинсыларга болгон көз карашыңыз. Жакшы эле көз карашым, өзүм деле кийем. Элдер алып келбесе шында менен деле жыртып беребиз. Мына бул менимче дизайнердин эң бир эсте калчу суроосу болду окшойт. Муну ютубтун жана темасына жазып койсок болот экен да. Сумме жеге айтып. Чындыгында биздин дагы бир берчү сурообуз бул кийим тиккенде кызыгат экенсиң да. Эң оңой тигилчү кийим кайсы болду экен? Мисалы үчүн ар бир эле адам алып туруп тигип кое турчу кийим. Эң оңой.
Мен билем. Императорлор жайылган материал болуш керек, алып тиришке илип койсун. Футболка болуш керек деп ойлойм. Эң оңой тигилчи. Канча саат кетиресиз сиз бир тигилчи бул сыяктуу футболкага? Бир саат кой. Бир саатта эле кетет. Мен мисалы үчүн сизге мырзаларга да деле кийим жасай бересиз. Мисалы азыр айтурган экөөбүз бир тойго барабыз. Бизге бир өзгөчө стиль керек, кесиптеш катары барышыбыз үчүн таңшоолор берүүсүнөн. Анан бул буйрутма берди, мен буйрутма бердим. Канча убакытта даяр болот? 2-3 күндө алабыз, анткени биз силерге биринчи образ түзүп бериш керек, анан кийин барып кездемелерди ал кийимге керектүү фурнитура андай мындайларды алышыбыз керек. Анан кийин силердин размериңер менен бычабыз, анан силер бир жолу примеркага келесиңер. Келип көрүп сизге подгонять этип сиздин фигураңызга анан кийин бүтүп беребиз. 3 күндүн ичинде даяр болот. Бирок акча деген нерсе баары бир көп нерсени чечет. Даяр нерсени деле сатып алса болот. Орто эсеп менен бир образды жаратуу үчүн, мисалы үчүн айтурганды алалы, айтурган тойго барып камданып атат, бир көйнөкү жасатса канча сумманын тегерегинде чыгат? 5000 сомдон өйдө. 5000 сомдон өйдө. Эң азы 5000 сомдон э? А мырзалар үчүн? 3000 деп. Эң сонун негизинен буйрутма бериш керек экен. Жакшы идея дебейсиң бе? Анан мындай суроо жаралып жатат. Негизи бир гана дизайнерлер же стилисттер гана эмес, биз деле кыздар, жөнөкөй кыздар деле өзгөчө бир мода жаатында дүйнө жүзүндө атагы чыккан адамдарды жакшы көрүп, аларды кумир тутуп келебиз да. Сиздин эң жакшы көргөн дизайнериңиз ким болду экен дүйнө жүзүнө? Дольче Габбана. Дольче Габбана. Эмне үчүн? Дольче Габбананын стили жагат. Ар бир коллекциясы мындай укмуштуу да коллекцияларды жаратышат да. Эмне үчүн Донателло Версаче эмес? Версачинин стили көп жактыра бербейм. Мен Дольче Габбананын анан Элисап, Зухайр Мурат дегендердин кийимдери жагат. Негизинен байкай турган болсок, менмен деген дизайнерлер же Европадан чыгат, же Америкадан чыгат. Эмне үчүн Орто Азияда эң күчтүү дизайнерлер жок? Жок дебейин, бирок жокко эсе аз. Мен ага кошулбайм, биздин Кыргызстанда абдан көп. Бирок дүйнөгө таанымал. Дүйнөгө таанымал эми билбейм эмне. Же бизге каражат жетишсизби, же биздин өлкөнү көптөр тааныбаган үчүнбү? Себеби эмнеде? Биздикилер просто чет өлкөгө көп чыгышпайт болуш керек да. Если чыгып чет өлкөлөргө барып конкурстарга, башка показдарга катышса, мен ойлойт элем белгилүү эле болмок деп. Демек өздөрүнөн да. Өздөрүнөн. Мисалы үчүн кесиптешим жакшы көргөн бир сөз бар. Мода үйү, мода жумалыгы деген. Мода жумалыктарына барып турасызбы? Мисалы үчүн карай турган болсок, ар бир эфирибизде айтып өтөбүз. Париждеги мода жумалыгы, Нью-Йоркто, Миланда, ар бир өлкөдө. Чет өлкөнүн мода жумалыктарына барган эмесмин. Бирок азыр заманга жараша Instagram, YouTube, интернеттен көрүп баргандай болуп калган. Баргандай болуп калган. Чындыгында азыр 21-чи кылым баардыгын интернеттен эле таап алсак болот. Анан мындай да дизайнерлер өздөрүнүн жаңычылдыгын элге алып чыккысы келет да, өзгөчөлүгүнчү бир. Мисалы үчүн Дольче Габбананын өзгөчөлүгү деп менимче бул жана гүлдү болгон принттерди билем да, ал эми сиздин өзгөчөлүгүңүз эмнеде болду экен? Мен карап туруп, бул Айбек Чирикчиевдин көйнөгү окшойт деп биле турчу өзгөчөлүк жараткыңыз келеби? Мен чоң Айбек деп жазып салам дейбиз. Жараткыбыз келет, конечно, чтоб биздин кийимдерди көргөндө эле таанымал болуш депчи, бирок азыркы учурда таанымал деп пока айта албайм. Бирок келечекте буйруса таанымал, 1-2 жылдан кийин бул Айбектин кийими экен деп таанып калсаңыз болот деп ойлойм. Дизайнерлер арасында атаандаштык эмес, достук барбы? Бар. Кимдер менен достошосуз? Биздин белгилүү дизайнерлер менен. Көптөр менен эле достошобуз, но кандай десем, достошуп анан кийин бетиңе күлүп анан аркаңан жаман иш кылып коюп э же туура эмес. Жаман тилеп андай бүт жакта эле болот го деп ойлойм. Бирок атын атай аласызбы сиздин сизге жаккан, сиздин жүрөгүңүзгө жакын бир дизайнер? Биз иштешкен мен команда менен иштешем. Биз бир помещенияда 3 дизайнер отурабыз. Бул азыркы учурда элде жок деп чыгып келаткан бренд Наргонтин,
Темирлан Жумадылов менен дегендер менен жакшы иштер, жакшы мамиле дейбиз. Бирок көпчүлүктү кызыктырган суроо дизайнерлер өздөрүнө кийимди өздөрү тигип алабы деген. Кызыктуу суроо бар, себеп дегенде алар базарга деле барбайт, дүкөндөргө деле барбайт депчи. Тигип алабыз. Мына муну өзүм тиккем. Өзүм бар өзүм тиккен. Чындыгында бут кийимден башкасың. Ойлобойт экенсиң. Мындай карасаң дүкөндөн сатып алган эле кийимдей көрүнөт. Менче сапаттуулугундай э демек. Албетте. Жана Кыргызстанда мисалы үчүн азыркы тапта популярдуу болуп келе жаткан нерсе бул музыкаларга дагы кыргыз колоритин кошуп, комуздун үнүн кошот. Ал эми дизайнерлер болсо кыргыздын оюн чийинден аралаштырып бир аз заманбап кылып жасап аткан мезгили. Мисалы үчүн шым ойлоп тапса дагы, үстүзгө футболка ойлоп тапса дагы кыргыздын сөзсүз бир орнаменти бар. Сиз да ошол стилди колдонусузбу? Кардар келип сураса колдоном, бирок өзүм колдонбойм да, анткени ойлойм азыр көп дизайнерлер ошол направление менен кетип баратат, этно направление менен. Анан мен этнодон кичине мындай алсараак болоюн деп чечкем да. Сизге ийгилик каалайбыз. Биз сиз жөнүндө көп сөздөрдү угуп алдык, маалыматтарды билип алдык. Ийгилик каалап, дүйнө жүзүндөгү мода жумалыктарды интернет баракчаларынан гана көрбөстөн, өзүңүз күбө болуп келип, бизге жаңы мода алып келиңиз. Же өзүңүз мода жумалыгын өткөрүңүз деп буюрса. Туура айтасыз. Ошол эле сиз айткан Dolce Gabbana, Donatella, Versace баарын чакырып дегендей. Бар алдыда. Рахмат сизге. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин эфир улана берет. Бүгүн бизде конокто белгилүү дизайнерлердин бири Айбек Черикчиев болду. Биз менен бирге болуңуздар. Бүгүнкү темабыз бул жайдын тренди.